Кимде ким кайсы бир коомдун өзүнө окшосо, ал ошолордон деген хадис. Эгерде жаңы жылды арагы жок тоссо, жөн эле семейный праздник кылса, эгерде мындай намахрам кыздар менен балдар аралашып олтурбай турган болсо, анда мындай олтурган боло берет. Бул деген окшошуу эмес деп айтты да. Анткени эгерде арак ичсең, окшошуп каласың, эгерде жанагындай никеси жок эркек аялдар чогуу отурса, окшошуп каласың. Бирок андай арам иш болбой туруп эле, жөн эле жаңы жылда семейный кылып, праздник кылып койсоң деп, ушинтип айтып атат да. Бул туура эмес түшүнүк. Анткени ошол 31-декабрь күнү ошол жаңы жыл тосуп атам дегендерге окшоп чогулуп олтуруп, ошол күндү майрамдык маанай кылуунун өзү ошолорго окшошуу деген сөз. Анткени арак ичүү арам экендиги ансыз деле белгилүү, зына кылган ансыз деле белгилүү. Бирок эмне үчүн 5-декабрда эмес, 15-декабрда эмес, дал ошол 31 декабрда олтурганың, ошол күндү улуктап аткандарга кошулуп атканың, демек, ошолордонсуң деген хадис ушуга туш келет. Хадисти түшүнгөндө толук түшүнүш керек. Адам каалагандай түшүнүп алып эле, каалагандай кыла берген туура эмес.